дени сак болот өнүгүп жаткан өлкө дейт. Ошол сергек жашоодо балдарыбыздын дени сак болсо сергек болот. Сергек болгон бала жакшы окуйт, жакшы окуган бала келечекте жакшы бир элине кызмат кылат. Ошентип айылыбыз өсүп өнүгөт. Айыл өсүп өнүксө район өсүп өнүгөт. Ошентип кыргыз эли өсүп өнүксүн деген бир максатта чыгып атабыз. Бул жерде жакшы баардык айылыбыздын тургундары аябай жакшы бир колдоодо алып атат. Жапа тырмак баардыгыбыз иш алып барып атабыз. Буюрса жакшы башталышы. Жыл мезгилдеринде күз мезгили болот экен, жаан чачын кыш мезгилдеринде балдарыбыз кызыгына тарабай эле ойноп атат. Ошол эле мезгилде бөйрөктөрүнө суук тийип калыш коркунуч бар экен. Борбордо биздин ушул жабык типтеги спорт залыбыздын жоктугуна байланыштуу ушул айылдын балдары жаштары ушул Талас шаарына бирден бир 40 км алыстыкта барып келип ошол жерге акча каражатын коротушуп ойноп келишип атат. Жаштарыбыз ушул жерге КАМАЗ-тар менен кум түшүрүп атат, таш түшүрүшүп атат. Ошонун баары өздөрүнүн күйүүчү май куюп берип атабыз, болду акысын алышкан жок. Мына ушундай бир демил жакшы бир патриоттук мекенчилдик сезим ойгонуп атат балдардын. Анан дагы ушундай бир мекенчил балдарыбыз мен жокту айта албайм. Кыргыз эли өзү жеринен мекенчил патриот болуп келген. Мына нарда ушундай кол кабыш көрсөткөндөргө биз ар дайым биздин айылыбыздын эшиги ачык. Биз кубанычта болобуз, ар дайым бирге болобуз.